Бүгүн 20-сентябрда Ленин райондук сотунда Жогорку кеңештин депутаты Аида Салянованын соттук иши уланды. Сотто териштирүү иштери аяктады. Отурумдун жүрүшүндө айыптоочу тарап соттон Салянованы 8 жылга эркинен ажыратууну сураган соң, анын тарапташтары сот залында чуу көтөрүп, айыптоочуларга нааразычылыктарын билдиришти. Аида Салянованын жактоочусу жарыш сөзгө даярданууга жетишпей калгандыгына байланыштуу сотко өтүнүч келтиргендиктен тыныгуу жарыяланып, отурум 1 сааттай убакыттан соң уланды. Бүгүнкү соттук отурумга убактылуу өкмөттүн төрайымы Роза Отунбаева менен Жогорку кеңештин депутаты Алмамбет Шыкмаматов жана Наталья Никитенкалар келишти. Далил жок. Жалаң баштан аягына чейин фальсификация менен өткөргөн аракеттер деп далилдегенге чоң аракеттерди кылып, далилдедик. 200%. Жүз эмес 200% биз далилдедик да. Эми ошону көрсө укпай эле жөн эле отурушуп турду процесстечи. Анан эми негизи баягы мен билем, бул прокурорлордун деле жазып алып келген эмес, бул даярлап бергендери, даярлап берген нерсени алып келип окушту. Бул дагы бир жолу, дагы бир жолу бул процесс саясий процесс экенин далилдеп атат. Мындан сырткары Аида Салянова алар буйрукту аткарып, шайлоого чейин өкүмдү чыгаруу аракетин көрүшүдө деп кошумчалады. Мен андай деле көп баягы таң калган жокмун. Бүгүнкү процессте баары мүмкүн болуш керек болчу, анткени буга чейин кандай гана сунуштарды киргизген жок прокурорлорчу. Ошон үчүн бул деле баягы күтүүлүү нерсе болчу да, бирок ошончо процесс болуп аткандан, ошончо далилдер келтирилип аткандан кийин балким ошого кичине ынанып угуп, өзлөрүнүн иш аракеттерин кичине баягы коррекция кылабы деген үмүт болчу да, бирок мындай тилекке каршы андай болуптур. Салянова акыркы сөзгө даярдануу үчүн соттон убакыт сурап өтүнүч келтирди. Судья Кубанычбек Касымбеков өтүнүчтү канааттандырып, кезектеги отурумду 22-сентябрга жылдырды. Эскерте кетсек, 2016-жылдын декабрь айында Салянова кызматтык абалынан ыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Ал юстиция министри болуп турганда кылмыш жасаган үчүн издөөдө жүргөн Алексей Елисеевдин адвокаттык лицензиясын узарткан деп айыпталууда. Аяна Мелис кызы Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.